Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, катталуучулар, амансыздарбы? Мен уулуңуздар Иса Асылов. Москвада мына 2 жылдын жүзү болуп калды блог алып барып, Москвадагы мекендештер тарабынан ачылган чайканаларды, дүкөндөрдү, кыскасын айтканда, мекендештердин ийгиликтерин чагылдырып келебиз. Анын арасында көптөгөн бир туугандардын дарылоосуна көмөк көргөздүк. Мына сиздер менен биргеликте биз ошол 2 жылдын ичинде аябай көп, 260 000 убагында ушул каналды алган болсок, мына 453 000 катталуучу уже бизде даяр турат. Телеграмдан дагы бир 4000дөй катталуучу таптык. Анын арасында башка каналдарды түптөдүк. Москва каналынан биринчи чыгып жүрдүм. Негизи мына 2018инде Ютубка кирген болсок, биз Ютуб тармагында жаңылык форматында аябай көп жүрүп калдык да. Келечек ТВ деген Ютуб канал көтөрдүк. Ишенсеңиздер, Redmi Note 7де ошол телефон менен жана кылып, Келечек ТВ деген күмүш кнопканы алдык да. Анан ошондон кийин бир эки жылдай эс алуу болуп калды, ортодо тыныгуу болуп, өзүм жумуштар менен болуп, анан Москвадан дагы баштап калдык дегендей да. Анан негизи эле мен тарткан видеолорго кызыгып комментарий жазгандар аябай көп. Жолукканда сүйлөшүп, кантип акча тапса болот, кандай келип калдың эле, бул реальный эле ишпи депчи. Анан биринчи эле айтар элем кызыккандарга: уялбагыла, уялган адам жүрө берет. Мисалычы, же бир какой-то времядан кийин, же бир окуп бир баштайм дегендер деле жүрөт. Мисалы да, мага караганда так сүйлөгөн, жакшы көп нерсени билген, мисалы, Ютубка кызыккандар бар да, бирок баштай албай келет да. Тобокел кылып баштасаңар, баштап кетесиңер демекчимин да мына баштай албай жүргөндөргөчү. Туугандар, кыскасын айтканда, сөздү кыска кылып айтсам, YouTube курс баштадым. Мындан ошо 3-4 ай алдын, жазында YouTube курс баштадык дедик элек. Оффлайн кылып, офистер сүйлөшүп, жамаат менен старт бергенде, аябай көп бир туугандарыбыз онлайн эле кылбайсыңбы? Мисалы, мына Кореядан көрүп жүргөн бир туугандарыбыз бар экен, мына Кудай насип этип, Америкадан көргөндөр бар экен, азбы, көппү. Анан Лейлек, Ысык Көл кылып, ар жактан онлайн кылбайсың дегендер аябай көп болду да. Оффлайнга бир эки эле адам топтолуп калды. Ошондой кылып биз оффлайн кылбай калдык. Сиздерге атайын онлайн видео курстарды даярдап койгонбуз: кандай кылып канал ачса болот, шапкаларын кандай кылып жасайт, Арген ТВ, Иса ТВ же башка Кыргызбай деген менин шаблондордо жазылган сүрөттөрүм бар го, ошолорду кандай кылып жасайт, Ютубту кандай кылып создать этет, кандай туура видео тартса болот, анан блог алып барганда кандай кылыш керек, ошолор боюнча маалымат бергенге атайын курс ачтык, туугандар. Ошол жактан үйрөнсөңүздөр болот. Мисалы, мына мен эми эч кимге үйрөтпөдүм да. Москвадан регистрациядан алдангандар эжелерибиз, мына төрт беш адам болуп алдандык, мына номерге кайрылып, ушул алып жасаттык элек, паланчиев түкүчү деп чыкты, алданып калбасын, ошону Ютубка чыгарып бер деп. Же болбосо мындай элементарный эле нерселер аябай көп болот да. Бир паланчы дегенге акча берип, акчамы ала албай жүрөм, чоң акчам же болбосо иштеген жеримден акчамы ала албай жүрөм, Ютубка чыгарсаң болобу депчи. Ушул Ютубка чыгарып эле, бир шермендесин чыгарып, бир акчам алайын деген эле максат болот да. Ошолорго гана айтам: туугандар, өзүңөрдө телефон бар. Эгер сиз мына бирөөгө комментарий жазып, лайк басып атасызбы, демек, сизде каналыңыз бар экен деп айтсам, көбүгө түшүнүксүз болуп калат да. Же болбосо InShot же Киномастер, CapCut тан ошондой монтаждап туруп эле, өзүнө посылка кылып жөнөтүп, типа эми жанагы жүрөгүн түшүрүп, акчаңызды алып алсаңыз болот деп айтам да. Бирок мен үйрөтпөдүм эч кимгечи, Кудайдан корктум да, эми эки адамдын ишине аралашпайын депчи. Элементарный ошого окшогон нерселерди дагы мындай түшүнбөгөн биздин бир туугандарыбыз аябай көп экен да. Кыскасы, видеону кандай кылып тартат, кандай кылып монтаждайт, сүрөттөрдү, обложкаларды кандай кылат, кайсы учурда видео киргизсе болот, баардык маалыматтарды үйрөтүүгө аракет кылабыз. Негизи эле Ютубтан, кыргыз сайттарынан эле маалыматтарды алып, сүрөттөр менен монтаждап, слайд шоу кылып, жаңылык чыгарган аябай көп каналдар бар, туурабы? Ошолор жок эле дегенде 500 доллардан бир 2000, 3000 долларга чейин тапкандар бар да, биз тааныгандар элечи. Кыскасын айтканда, бул Ютуб чоң платформа, бул жактан аябай көп акчалар бар, аракет кылгандар ушул иштеп атат. Мисалы, Кыргызстандан үйрөнө тургандар деле ошол мал базарларга барып, курстарды тартып жүргөн каналдарды көрүп атабыз. 20-30 миң просмотрлар алып, аябай каналдары тез көтөрүлүп аткандар көп да, жаңылык форматтары дегендейчи. Биз сиздерди күтүп калабыз, калганын ошол жактан сүйлөйүн. Эми уйгу туйгу эле сүйлөп койдум окшойт. Кызыккандар болсо, чалып байланышыңыздар. 500 доллардан жогору тапканга мүмкүнчүлүк болот да. Эми уялбай Ютубка чыгып сүйлөсөңүздөр же балким ушул биздин курс аркылуу анимацияларды үйрөнүп, ошондой курстарга барып, балким мультфильм жасап каласыздар да. Мисалы да, аякта эми английский контент аябай акча аябай көп. Мисалы, Кыргызстандын 1000 просмотрга, как бы мындай айтканда, 10 доллар төлөгөн болсо, Американын. 1000 просмотрга балким бир 40 доллар, ошондой 30 доллар төлөйттүр да. Мындай кыскасын айтканда, айткым келет, көбүрөөк төлөйт да. Азыр кандай голосу жок музыкалар менен деле контенттерди көрүп атабыз, аны баардыгы көрөт. Мисалы, кытайдын баласы деле көрөт, өзүбүздүкүлөр көрөт, башканын балдары көрөт дегендейчи, мультфильм кылып акча тапкандар көп. Аракет кылыш керек, бир шаг ташташ керек. Уялсак, ойлонуп турсак, ойлонуп жүрө беребиз. Айтарым, үйрөнүңүздөр, аракет кылыңыздар. Азыр эми интернет заманы болуп калды. Мурдагыдай жанды кыйнап акча табуу андай азыр жок. Азыр жаштар жеңил нерселерге аябай көп аракет кылып атат да. Бул жакшы, туугандар, аракет кылыш керек. Курстун баасы баарыңыздарга кызык болуп аткандыр. Негизи, мисалы, канал ачып берип, настройкалап берип эле бир 2-3 миң болуп калат экен да. Анан негизи эле курс, биз, мен өзүбүз жазган курсту башкалардан байкаштырсак, 15-20 миңге чейин окутушат экен. Биз андай кылбадык, туугандар, 2-3 эсе аз, арзан баага окутууга биз даярбыз. Колдон келишинче бирөөгө пайдам тийсе, өзүмө каалаган жакшылыкты башка бирөөгө каалоо максатында баардыгын арзан кылдык, туугандар. Коркпостон жазып, байланышып, көрүшкөнчө. Анда эмесе калганын WhatsAppтан сүйлөшөбүз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.